Ошто мурдагы 4 аткаминер камакка алынды. Бул тууралуу шаардык соттон билдиришти. Маалыматка ылайык, Ош шаардынын мурдагы вице-мери Жасур Азимов Карасу районуна караштуу 30 адыр айыл аймагынын башчысы Ильяс Сансызбаев, Оштун мурдагы башкы архитектура жана мэриянын муниципалдык менчик башкармалыгынын жетекчилери кармалды. Алар кызматтык абалынан кыянаттык менен пайдаланды деп шектелип 18 сентябрга чейин камакка алынды. Буга чейин Оштун прокуратурасы бир катар мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер акпаратынын жээгинде мыйзамсыз курулуштарга уруксат бергендигин билдирип, кылмыш ишин козгогон. Башкы прокурорлордун Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин 22-нчи жыйыны жана Түрк мамлекеттер уюмунун 3-нчү отурумунун алкагында Кыргызстанга 16 делегация келери күтүлүүдө. Бул тууралуу башкы прокурор Максат Асаналиев маалымдады. Анын айтымында делегациялардын айрымдары Бишкекке келди. 16 делегациянын ичинен 12-си катыша турган өлкөлөрдүн өкүлдөрү, калганы 4-ү ШКУнун жана ТМОнун катчылыгы, деди Асаналиев. Кыргызстандын башкы прокурору Максат Асаналиев жана анын азербайжандык кесиптеши Камран Алиев 2025-2026 жылдарга кызматташуу жөндөгү келишимге кол коюшту. Жолугушуу башкы прокурордун Шанхай кызматташтык уюмуна мүчө мамлекеттердин 22-нчи жыйыны жана Түрк мамлекеттердин кеңешинин 3-нчү отурумунун алкагында өттү. Макулдашуу Кыргызстан жана Азербайжандын көзөмөл органдарынын ортосунда укуктук тартипти жана мыйзамдуулук жаатында алаканы бекемдөөгө багытталган. Документтер, тажрыйба жана маалымат алмашуу белгилешкен иш-чараларды өткөрүү, ошондой эле прокурордук иштин натыйжалуулугун жогорулатууга багытталган долбоорлорду ишке ашырууну көздөйт деп айтылат маалыматта. Кыргызстанда 25-28 июл аралыгында күн катуу ысыйт. Бул тууралуу Кыргыз гидрометтен билдиришти. Маалыматка караганда абанын температурасы 40 градуска чейин жетет. Чүй, Ош, Жалал Абад, Баткен областарынын өрөөнүндө 35-40, Талас өрөөнүндө 33-38 градус ысыйт. Мындай ысык аба ырайы учурунда жетиштүү суу ичип, ысык өткөрүп алуудан сактануу сунушталат. Ошондой эле айыл чарба өсүмдүктөрүн суугарып туруу зарыл.